Баардыгыбыз эле үйдөгү кийимдер жана буюмдар тыкан, өз ордунда турушун каалайбыз. Ал эми швециялык Элфа компаниясы бул маселени түп орду менен чечти десек болот. Эми биз кийген кийимдерибизди жана колдонгон буюмдарыбызды тыкан, өз ордуна кое алабыз. Алар анткени сонун гардеробторду ойлоп табышкан. Алар жөнүндө кененирээк алдыда көрөбүз. Бул «Баардыгы үйүбүз үчүн» көрсөтүүсү. Сиздер менен мен, Айтурган. Биз баштадык. Элфа компаниясы Швеция мамлекетинде Арне Лидмар аттуу инсан тарабынан 1945-жылы эле уюшулган. Ошол мезгилден тартып ал элдин кызыкчылыгына жана муктаждыктарына карап, алгач эле тор идиш кургаткыч ойлоп табышкан. Бул ойлоп табуу аябагандай чоң суроо талапка ээ болуп, ошондон тартып Элфа компаниясы тор темирлерден жасалган буюмдарды башкы өндүрүүчү катары жарыялашкан. Компания үйдөгү кире бериште турган гардеробтордон тартып жуунуучу бөлмө, гараж жада калса уктоочу бөлмөдөгү кийим илгич гардеробторго дейре жасашат. Үйгө кирип келер замат күрмөңүздү, бут кийим жана кол чатыр сыяктуу буюмдарды ыңгайлуу гардеробко тыкан илип койгонго эмне жетсин? Элфа компаниясынын өндүрүүчүлөрү аны эң бышык темирден жасашып, тартмаларын өзүңүзгө ыңгайлуу кылып коюштуруп алышыңыз үчүн шарт түзүшкөн. Эшиктен тебип келген велосипедиңиз үчүн дагы ыңгайлуу жай каралган. Ал көп орунду ээлебей, өз илмегинде илинип тура берет. Велосипедти ушул сыяктуу жайгаштыруу менен сиз дубалды кырып же туш кагазды чийип алуудан арыласыз. Ошондой эле анын жанына үйгө керектүү болгон шаймандарды жайгаштырып койсоңуз болот. Бул жерден дагы баса белгилей кетчү нерсе, ар бир илмек жана койгучтар сиздин каалооңуз боюнча туураланат. Жуунуучу бөлмөдөгү сүргү, халат жана кир кийимдери үчүн экранда көрсөтүлүп тургандай кичи гардероб каралган. Анын төмөн жагына кир жуугуч машина орун алып, жогору жактарына кийим илгичтер жасалган. Алардын баары эң мыкты сапаттагы, экологиялык жактан таза болоттон жасалып, кийимдер ынымдалышпай, бат кургап, тапканга дагы оңой келет. Уктоочу бөлмөлөрдөгү гардеробтор дагы ошондой эле болоттон жасалып, ар бир кийимдин өз орду бар. Кур сыяктуу майда буюмдарды салууга ыңгайлаштырылган себеттер, бут кийим салгычтар, кийим илгичтери жана албетте иштөөчү столу каралган. Бул бөлмө үчүн гардеробту сиз дарактан, тактап айтканда, кайындан жасалгандарын каалаган чоңдукта буйрутма кылсаңыз болот. Элфа компаниясы өз кардарлары үчүн гардеробтордун үч түрүн сунуштайт. Алар дубалга илинүүчү, шыпта илинип туруучу жана эркин, көз карандысыз түрлөрү. Мындай гардеробторду сиз кайдан алам деп ойлонуп жатсаңыз, Аю Гранд соода борборунун биринчи кабатынан таба аласыз.